Акыркы күндөрү байкасам, маанайың жок жүрөсүң, баары жакшы деби? Мен сени менен көптөн бери сүйлөшөйүн деп жүргөм. А башка кыз жигиттерди байкасам, сүйлөшкөн кыздарына телефон, гүл беришет экен да майрамдардачы. Анан мен сенден андай көңүл бурууну такыр байкай алган жокмун. Гүл менен телефондо белек болчу беле? Керек болсо, менде сага андан да чоң белек бар. Чын элеби? Ооба. Анда кечки тамак менден болсун. Хорошо, жүр. Телефондон да кымбат, гүлдөн да кымбат эмне белек? Машинабы? Жок, машина эмес. Квартира? Туура, квартира. Качан, каяктан алдың ал квартираны? Көчөдөн кетип баратсам, «Дөөлөт кылыш» деген жазууну көрүп калдым. Ичине кирсем, квартира алганга шарттары сонун экен: первоначальный взнос жок, проценттери жок, 10 жылга бөлүп төлөп берсек болот экен. Экөөбүз бир жылдан кийин үйлөнөбүз да, дароо эле даяр квартирага, даже ремонту менен кирип эле жашап кетет экенбиз. Вау, классно! «Дөөлөт курулуш» сиздин келечегиңизге кам көрөт.